Arbağınız ava. İş ilgeri olsun. Oo, kegili. Oo, ayay, kızı işlep çatas. Amansız mı? Jakşı oturas mı? Şu ayıldın bir sıymıktuu ustası bar degenin, köp kırdı ustası bar degenin izdep jürüp kelip kalbadın mı? Siz menen tanışkanı. Мынал жерге отурур инан да. Ишиңизди улантканча маек курал, э? Азыр эмне жасап жатасыз? Мен азыр паровой отопление жасап атам. Кошуналар заказ берип жасап бериң дегенми. Канча вакыт өткөсү эми муну? Качан баштагансыз? Кече баштагам. Бир 3 күн иш болот да. 3 күндө, э? Бул жакта азыр киргенде эле көзүмдү алды. Çakan traktör jasapsız, bu da zakazga jasadınız bu, buyurtma berişti. Şu, bu, ben özüm, negiz kesim, basımda olu körak, cıgaçka, körak, cıgaç ustamda. Anam kızıgıp kaldım. İnternetten körüp, anam bir kızıgıp olup, bir jasap körüyünce de özüm baştakam da. Hmm. Bıltır küzde baştap, cazda çıkardım da, cürgüzüp. Bir tanışıp görülçe, anan bu dağda kul önerçimiz bunun dağı tanışalım. Oturup görsen bu? Bulat, çıkar. Oturuyor. Çakan. Bunda. Hazır cürgüzük görüyoruz. Kan tip cürgüzük görüyoruz. Kan da kuraştırdınız. Emnilerde o kadar unaların teknikalarını kuraştırdınız. Bu 21-21-21-01 Jüri Niva'nın Niva'nın köyünce diskaları, razdatkası, kalganın 01'din mostoru koyulgan da. Негизинен жүгүлү koyulgan. Нужен биз күлөрү дагы бүт шартта мүмкүнчүлүктөр түзүлүптүр. Канча күндө жасап бүттүңүз эми? Күздө баштагам, жазда жүргүздүм да. Быйыл иштетип көрдүм. Кандай жакшы, жакшы. Удачный болду, жакшы. Кызыкандар көп болду, айылдыктар. Болуп атат. Жер айда бер дегендер болуп атат, кол кошуналар. Кыла мына бак жакшы экен. Азыр бир жүргүзүп көрөйүн. Эй, жүргүзүп көрөңүзчү, мен жаныңызда отурайын. Аркасын тартып коёюн. Rol jeңил. Кыздарда эмесе болот. Мындайча айтканда, оюнчу кунагы эле окшош экен. Аябай ыңгайлуу жана жеңил кылып иштеп чыгып тура калабыз. Сиз айтпадыңызбы? Жыгач уста мунун депчи. Анын кесипти аркалагансызбы, окугансызбы? Мен илгери Фрунзеде болчу да, шаар. Фрунзеде практика жылышаны бүткөм, атайын ушул жыгач боюнча. Андан 2 жыл мураста иштедим ушту. Кийин анан манда заказ болуп калды. Өрүк, өрүктөн комуз деп. Каса жасайм, табак жасайм. Мына кызыктырганы, мына мындай буюмдар болуп жатат. Кыргыздын илгертиден бери колдонгон буюмдары, мына ушундай идиштерде илгери кымыздарды ичип, тамактарды жеп эң пайдалуу идиштер да бул. Качадан баласың эми бул? Бул мен 300'дөн эле болуп атат. Арзандагы экен. Бул идея менде мындай болгон. Бул немеде мына жаңгакта йод болот экен да. Йод бул богокко дары болот экен. Ошону настойка кылыш керек экен да, сууну куюп эле. Анан ийсе ден соолукка пайдасы бар экен да. Буулмага немеси бар экен. Дарылыгы. Анан кызыгы ушундай жасап көрдүм. Кийин уккандар келип жасатып атты да. Шыңгардалуу өрүк комузун эми канчага баласыңар? Комуз заказ менен болду, бул кече эле бүткөн.
Batken'den bir kelip zakaz verip etti. 5000'e sülüşkümüz. Son kaçı günde bitirdiniz emni? Komuz emni bu Zagatovka kılınat. Zagatovkası bir yıl turat da. Anan kurgağından kiyin jasalışı 2 günde uakı ketettik. Jasalgandan. Hatta oşol bir yıl kurgatış kerek da. Eng sonun көрүп отуруп көзүн тойбой жатат. Мыкты өнөрүңүзгө ушул көнөрбөс өнөрүңүздүн артынан бардап, элибизге, жүрдүбүзгө кызмат өтөп жүрө бериңиз. Ишиңизге ийгилик ага. Макул ага, жакшы калыңыз. Болду, рахмат. Кызыктуу каарманымды таап алдым. Толгоной эже 36 жашта, бирок үй тиричилигине жетишүү менен биргеликте эркек жасай турган жумуштар кылат. Тактап айтканда, мал жандыктарын 50'ге жакын мал келди карап, бала чакасын карап, ошону менен биргеликте дыйканчылыгын аткарат экен. Мына мындай кыйын эжени таап алып, дал ушул эженин ишине күбө болгон турам. Ого, аргамагыңыз аябай күчкө толгон го я? Улактар тышкабы? Бул ошол улактын аттары, эки атыбыз бар. Эптен менен сууну, жемини берип каңтарып койгон учурубуз. Жолдошум өзү минет, азыр каңтарылып турат да. Эми бул кайсы жактан алып келди? Аябай күчкө толуп, көрктүү экен да. Бул ошол Жал Кулатовтон алып келди окшойт. Менин билишим боюнча атыны тамашалашы миллиондук деп айтып коебуз. Миллиондук? Эмне үчүн миллиондук? Бул баягы улакка чапкан аттардан дешет го, эми асыл тукум. Деп баягы кыргыздарда асыл тукум жылкылардан миллионго сатып алган болгон эместерби? Ошондой болсо да мүмкүн мен да точно билбедим. Балким миллионго сатып алгандыр да деген ой кетти. Ошондо. Аябай сонун экен. А бул жактачы бул жакта мал кемиңиз бар окшойт э? Бул жакта малдарыбыз, өгүздөрүбүз бар. Анда кирип танышабы? Жүрөлү. Аябай шартты соңго түзүп койсуздар, бүт баары ыңгайлуу. Бул жерде бир 30 чактыдай бар окшойт э? Бул жерде ошол 25 өгүз байлаганбыз. Эми эже, толгоной эже, айтсаңыз үйдө бала чаканы карап, анан үйдүн тамак ашы, нан, кир бар эмеспи? Кантип мал жандыктарды караганга убакыт табасыз? Үйдө башка кесиптин ээси да болсоңуз керек өзү э? Мен азыр декретный отпускада отурганыма байланыштуу балдарды карап сабакка жөнөтүп, анан 2 саат ушул малдарга көңүл бурабыз да. 2 саат карап койсок, анан жатат. Азыр ушул от салган учур болуп калды. Биз чөп салыш керекпи? От салып азыркы учурда. Анда келиңиз, мен дагы жардамдашып калайын. Канча чөп салып? Биз 3 мал чөп салабыз. Аз аздан салабыз. Шалас салганыбыз үчүн эме чыгарбайт да шакалчы. Эми булар эт багытындабы же сүт багытындабы? Булар эт багытындагы немелер, өгүздөр. Буларды ошол 2-3 ай кармап туруп, анан жолдошум тапшырат да. Сатат, базарга алып чыгат. Базарга алып чыгып сатышат. Буюу кандай болду анан? Кирешеси. Кирешеси. Кудай буйруп насып кылса жакшы. Ошол 1 ай 2 айдан бери. Канча уул кызды тарбияладыңыз? Мен 2 уул, 4 кызым бар. Эң чоң кызым 10-классты окуйт, анан эң кичине кызым азыр 5 айлык. Демек 6 балаңыз бар экен. 6 балам бар. Азыр мектепке кетишти баардыгы. Эң кичине кызым садикке кетти, анан бирөөсү азыр үйдө уктап аткан кези. Ошол 2 сааттай 1 саат карасак, анан ушул менен кеч жем салабыз, от салабыз, суу беребиз, анан таң аткыча жатышат. Буларды караштын өзү дагы бир түйшүк да. Ооба. Кантип үйрөнүп алдыңыз, кантип өздөштүрүп алдыңыз? Жолдошуңуз үйрөттүбү? Мен өзүм жолдошум ошол мал менен алектенгендиги үчүн ушундай шарттарды түзбөрдү. Анан жакшы экен. Кирешебиз кирешебиз жакшы жатат. Эми балдарыбыздын келечеги азыртан кам көрөлү деп
қаттық іште отқан өтіріңіз ба? Сондағы қандай жұмыс қыласыздар? Мында сырттары, мал шаруашылығынан сырттары. Мал шаруашылығынан сырттары, азыр немеде, балдар жүмен талада кішіне неме қыласыз, мақайы келіс. Азырынша үйде ле, ошо мал қарап, балдарды оқуға жөнөтөбүз. Өзіңіз жақындан ішке шығасыз. Ал шонда ким карайт эми? Бул убакытты анда планаштырабыз. Кайсы сабактан бересиз? Мен тарыхтан берем өзүм. Жакшы экен да. Мугалим, мына көрдүңүздөрбү? Мугалим да болуп, дыйканчылык мен да алектен. Мал чарбачылыгында аябай сонун кылып, тупулатып карап, үй тиричилигине, балдарына убакыт бөлүп, кыскасы эжеге ушунчалык суктандым, таң калдым. Мындай болуш анча-мынча адамдын колунан келе бербейт. Сизге ыраазычылык, анда мен дагы сапарым булантайын, айылда дагы кызыктуу каармандар күтүп турат мени. Сиздин ишиңизге ийгилик. Рахмат. Калыкпай иштей бериңиз. Рахмат. Мейли отурам. Дагы бир өзгөчө жайга күбө болгону келдим. Бул жер жаштар борбору деп аталат экен. Сиздер менен биргеликте чогуу таанышалы, кирип көрөлү. Кош келипсиңер биздин маалымат борборубузга. Кандайсыңар балдар? Конок келгенде эмне дейбиз балдар? Саламатсыңар. Саламатчылык. Аябай сонун кылып шартты түзүп ачып коюшуптур. Эми бул жаштар борбору качан ачылды? Канча бала окуйт? Ушул тууралуу айтсаңыз. Бул биздин Бел айыл өкмөтүнүн 2 айылынын бириккен жаштар уюму. Үлгүлүү айыл өкмөтү 2018-2023 стратегиялык планда негизинде ачылган. Бул жаштар маалымат борборун биздин өзүбүздүн айылдын жаштары өздөрү демилге көтөрүшүп ачышты. Ушуну мен баса белгилеп айтып кетмекчимин. Себеби бул жаштарга ар тараптан колдоо керек, билимин өстүрүү керек. Азыр бул жерде февраль айында ачылган биздин маалымат борборубуз бир жумада 2 жолдон англис тили жана түрк тилдери, немес тили сабактары өтүлүүдө. Бул курстарда окуучулар чет тилдерди үйрөнүү менен чет өлкөлөргө чыгууну пландаштырууда. Максат аракет ийгилик деген уран менен жашоого болгон көз карашы башкача. Билимдүү жаштар бул борбордо тил үйрөнүү менен биргеликте кол өнөрчүлүк, ашпозчулук өнөрлөрүн дагы өздөштүрүүдө. Бүгүнкү күндө окуйм деген балага толтура мүмкүнчүлүк бар. Анда таанышалы балдар менен. Жүрүңүздөр. Кандай ден саалыктар жакшы? Эмнелерди үйрөнүп жатасың? Бул жерде мен англис тил курсуна катышам. Мен англис тилин үйрөнүп жатам азыр. Англис тилди өнүктүрүүнүн алдында турам. Канча убакыт болду? Мен 2 ай болуп калды азыр ушул англис тилинде окуп жатканыма. 2 айда эмнелерди үйрөндүң? Англисче сүйлөп берчи. Эмне жөнүндө сүйлөйүн? Өзүң тууралуу кыскача. My name is Nurisa. I'm from Kyrgyzstan. I study at school and I am 16 years old and so yeah. Азамат десе, бул жактагылар сөзгө тартып көрөлү. Салам. Саламатсыз. Кандай аты жөнүң ким? Канча жаштасың? Менин атым Айназик, 16 жаштамын. Эмнелерди үйрөндүң? Кайсыл тилди үйрөнүп жатасың? Биз азыркы учурда түрк жана англис тилин үйрөнүп жаткан учурубуз. Бул тилдерди үйрөнүүгө 1 ай болуп калды үйрөнүп жатканыма. Түркчө сүйлөп берчи. Хеппиңизге мераба. Кош, биз азыр түркчө үйрөнүйөрбүз. Биз билим аракетин чок сөйөрбүз. Ай, азаматсыңар, эң сонун аракетиңер күч экен. Бул жакта балдардан да сурап көрөлү. Балдар дагы абдан кызыгып келип отурат экен. Аты жөнүң ким болот? Эмнелерди үйрөндүң? Волонтёрлордон бул жакта маектешип жатасыңбы? Саламатсыздарбы, мен аты жөнүм Расылжан уулу Бакберген, 11 класста окуймун. Биздин борбордо ушул волонтёрлор бар. Алар менен сүйлөшүп турабыз, колдон келишинче. Азыркы учурда аябай кызуу деңгээлибизди даярданып атабыз, ошол англис тилин үйрөнүп атабыз. Сонун баракелди. Бул жакта волонтёрлор менен келчи сен маек куруп диалог текшерелчи билим деңгээлиңерди. Кана Кыргызстандын эмнеси жакты? Сиздер менен иштешкен кандай экен? Hello, do you like Kyrgyzstan? Yes, very much. Yes, it's very beautiful. So, can you say about our village or students information center? We've been here now for 2 months and it's been a very exciting and interesting experience. Ever since the first day, we have been welcomed to the village and it's been a really lovely, interesting experience to see the and be welcomed into the Kyrgyz life. Awesome. Thank you. Эми айтсаң,
Бул жакта карап айтсам, волонтёрлор менен иштешкен жактыбы, мен үйрөнө алдың ар кайсыл жактан келиптер. Атайын чакырдың арбы же силер? Бул туристтер, негизи булар туристтер, булар мамлекеттерди айланып жүрүшкөн. Анан биз жолугуп калып эле, келгиле бизге волонтёр болгула, бизге жардам бергиле деп суранып калдык. Булар бул Даниэлдин мекени, бул Австралия, ал эми Линаныкы Австрия болуп эсептелинет. Булар менен иштешкен абдан жагып атат, анткени биз өзүбүз тилибизди практика кылып атабыз, жана булардан кандайдыр бир өзүбүзгө сабактарды алып атабыз. Булар менен жүргөн абдан сонун. Сонун, мыктысыңар. Аябай көрүп, мынчалык силердин билим деңгээлиңер жогору экенин ойлободум эле, айылда туруп эле ушунчалык тил билип, волонтёрлор менен пикир алышып, диалог кургандагы бул чоң жетишкендик деп айтсак болот. Бийик максатыңар ишке аша берсин, ийгиликтерди каалайбыз. Азаматсыңар. Рахмат. Жакшы кызым. Ооба, жакшы. Ушундай иш баштапсыздар да. Ооба, жакшы. Таза абада ушундай жакшы иштерди баштадык. Оо, сонун. Качан баштадыңыз? Муну кече 1-2 күн болду туруп жамгыр жаап кичине. Кече баштаганыңыз ушул жерге чейин эле жетти? Жок, бул кыйла сокмокпуз кичине жамгырда. Меме болуп калды да. Ошондо мына гүлдүн элесин түшүрөсүзбү? Роза көрүп жатат. Ооба, ошо гүлдүн элесин түшүргөм. Эми бул өнөрдү өздөштүрүү аябай кыйын да. Ооба. Муну сиз кайдан үйрөнгөнсүз, кимден өткөн, канча убакыт болду? Илгери биздин чогон элерибиз ушул өнөрдү аркалап келишкен да, ошондо биз чогон элерибизди ээрчип жүрүп эле үйрөнүп алганбыз. Ошо кичинебизден үйрөнгөнбүз. Энелерибизден. Ооба, мектеп жашынан үйрөнгөнбүз. Эне, эми бул жактагы энелерди чогултуу атайын бир ууз чеберлер тобун түзүп койгон окшойсуз. Ооба, бизди топто аялдар бири 6 аял эмгектенишет. Бирөөсүнүн өнөрү жипти иришет жүндү. Бирөөсү боёйт, бирөөсү мындай жиптерди түрүшөт. Анан бирөөсү бардык эле согуша алат бирок. Соккондо бардык эле согушат. Бирок иштери бардык ар кыл тармактагы иште кылышаттар да. Эми бул мээнетти көп талап кылган аябай сонун эмгекти канчага баалайсыздар? Мисалы бул жердеги жайнамазды өзүңүз жасагансыздар да эми. Ооба. Ой, оор экен э? Ооба. Мисалы ушуну канчага баалайсыз? Мисалы ошол биз мындай көп баа койбойбуз. Ошону эле 3000 баа коебуз. Мээнет акталса болду деп э? Ошо мээнетибиз акталса деп өтө көп баа койбойбуз. Аябай сонун экен, калыңдыгы дагы. Калың. Өтө калың экен. Бул нукура койдун жүнүдөн да. Бул өзү дагы мындай жакшы лечение алса болот да мунучу. Кээ бир суу көткөндөргө күнгө коюп лечение алса өтө дары болот. Эми муну канча күндө бүтөсүз? Такай отурсам бир жумада бүтөм. Бир жумада жасаган эмгегиңизди такай отуруш керек. Ооба. 3000 сомго баалайсызбы? Ооба. 3000 сом актайбы сиздин мээнетиңиз? Ошо актабайт. Себеби мунун эмгеги өтө татаал да. Сабырлуу керек. Буга сабыр кылып тынбай отурушуң керек да. Энергияны алат, күч алат. Өтө жакшы даярдаш керек да муну. Жакшылап көңүл бурганда көз жоосун алган нукура жүндөн жасалган буюмдар ар бир кыргызды кайдыгери калтырбаса керек. Жараткан эмгектеринин көркөмдүгүнө, тил бүтүп сүйлөп чөйөрчүдөй татыналыгына, жанга кубат берчүдөй жарашыгына таазим этип, бир аз болсо да үйрөнгөнгө аракет жасадым. Бул өнөрүңүздү келечек муундарга жеткирип, сиздер дагы уул кыздарыңыздарга, неберелериңиздерге жеткирип, үлгү тутуп келсеңиздер, сиздерге да ыраазычылык билдиребиз. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Маанай сонун го. Аман
Kaysınızlar mı apaları? Kanday sizler? Jakşı oturasızlar mı? Ooo, gel. Atayın, men çakırganınızlardan kiyin talantınızlarga güy olayın dep kelip kaldım. Senin kelgeniñdi ugup kalıp, şunday kursan bolup çakırdık da kızım. Mına şu bizdin mayramıbızga biçe bolsa da katışıp körüp koysoñ güy bolup ananay. Boldu da sizler çakırgan ayın men jok dey belem. Gel güy olayın. Kir, kir, kire ber. Kireyin. Амансыздар бы, жакшы отурасыздар бы, демдүү күчтүү, барыңыздар эң мыкты маанайда турасыздар. Эми ошол улуу кичүүнү чогулткан, эркек, аялды баарысын башын бириктирген элдик таланттар чогулупсуздар. Ушул талантыңыздар качан түптөлдү? Бул топ тууралуу айтып өтсөңүздөр. Канча адам бар курамында? Эми биздин чындыгында уюшканыбызга кыйла эле болуп калды. Эсеби бир 6 ай, 7 ай болуп калды, дейби? Алдыбыз 80 жашка барайын деп калган аялдар бар. Arkamız bir 45-50 yaşka bargandar toptolup hem kişine biz daha uyuşulup özümüzün kişine talantlarımızı oygotup ırdap özümüzün kişine cengildeteyildi nemi uyuşulup atarız değil mi kişine olsa dağı. Toğuz özü 10 gün cetemiz cetip kaldık. Dağı hem kireviz de şu atak bir 15 deyip oluruz degen özümüzün oyumuz var. Эми келиңиздер, теле көрүүчүлөрүңүзгө дагы майрамдык шаң тартуулаңыздар. Жакшы бир чыгарма тартуулап бербейсиздерби? Макул. Тартуулап берели. Биз жүргөн айлуу түн кайда? Сонунсуздар. Эми айтсаңыздар, мына ушинтип айылдын каймактары чогулупсуздар да, айылга кандайдыр бир пайдасы тийген иштерди жасадыңыздарбы? Кандай ийгиликтерди багындырдыңыздар? Ошолор тууралуу айтып өтсөңүздөр. Айылыбызда болуп жаткан ар кандай иш-чараларга, райондук иш-чараларга жакында эле ошол өткөн түрк тилдүү мамлекеттердин иш-чараларына катышып келдик. Ушул. Анан биздин айылыбыз Белөрк болгондон кийин ошол Kızıl Örük degen ırdı usul jerge Kanımgül Dasmembetova kejebiz kelip jazıp ketken eken usul Kızıl Örük degen ırdı karındaşım sırtta biz sizlerge ırdap bersek. Bye-bye.
абдан сону, элдин маанайы өзүңүздөр көргөндөй эле бөтөрүңкү. А биз болсо өзүңүздөр көргөндөй эле мейман дос эли бар, керемет кооз жери бар Улматуу бел өрүк айылында болдук. Биз сиздер менен коштошпойбуз, амандыкта көрүшкөнчө деп калабыз. Менин айылым көрсөтүүсүнөн айыл жетим искеп, керемет жериңиздин кооздугуна суктанып, эли менен сүйлөшүп, сөзсүз программаны калтырбай көрүңүздөр. Сөзүңүз баштайбы каламанда? Бул өнөрчүлүктү таратып, жаш келечек муундарга өткөрүп беришибиз керек экен. Бүгүнкү көрсөтүүбүз Ноокат районуна караштуу Бел айыл аймагынын Көк Бел айылында болмокчу. Көк Бел датана белер.